Ассалам алейкум, YouTube көрүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр! Бүгүн биз Степной айылына келдик тайлар тартканы. Бул жерде аябай жакшы тайлар бар экен. Күндүн ызгаар суугуна карабастан, силер үчүн жакшы тайларды көрсөткөнү буюрса, мына келдик, туугандар. Азыр бүгүн сатууга эки кулун чыгат. Ушу эки кулундун маалыматын алып беребиз. Бастырыңчы, азыр биринчи кулунду көрсөтүп атабыз, биринчи номердеги. Бияка кайтарыңчы, бери бастырың. Ай, жаныбар, машаллах, туугандар, өтө күчтүү кулундар келиптир, туугандар, чоңдуктары чоң. Жанарбек эке, ушул тайдын маалыматын бериңчи. Жакшы аттын баласы деп калдыңыз өзүңүз. Захар деген айгырдын балдары. Жакын сүйлө. Абакандан келген Захар деген аттын балдары. Захар деген аттын баласы. Муну эми Россия ат кармагандар билет, а ушул атты көбү тааныйт. Билет, тааныйт. Айта бериң. Буту, колу, ден соолугу кандай? Баардыгы жок. Жер, чөп, урак. Буттары тазабы? Буттары таза. Келгенине канча болду Россиядан? 20 күн болуп калды. 20 күн болуп калды, э. Ай, жаныбар. Бою канча бар бунуку? 45 өйдө, 1.50ге чейин барып калат. 1.50гө чейин, э. Мына, туугандар, 1.45тин үстү экен, 1.50гө чейин экен бою. Кулундун алды арты бирдей экен да жаныбардын. Ай, жаныбар. Деп элеңчи бияка. Бастырың, бастырың алдыга. Жете элең, жете элең. Арка жагын көрсөтөйүн, мына. Соору жагы. Бияка кайтарып жете элеңчи. Алды жагын да көрсөтүп коеюн. Болду, токтотуп туруң ушундай. Мынакей, жаныбардын толук көрүнүшү. Жанарбек экен, булардын баардыгын баасын айтышыбыз керек да. Азыр тартканыбыздын ар биринин баасын айтайлы. Могу биринчинин баасы канча эми? 230 миң. 230 миң. Кеми барбы? Болор баазы. Боло турган жери. Жолуна кичине болсо эми өтүп бересизби? Өтүп бересиз, а жолуна. Ана, туугандар, силер үчүн кемин дагы сурап берейли. Жолуна өтүп беребиз дейт. Чалгыла. Туугандар, кулун өтө мыкты экен. Өңү кандай, күрөңбү? Күрөң түстүү экен, э? Машаллах, аябай жакшы кулун экен. Анда, Жанарке, экинчи кулунду баштайлы, экинчи кулунду алып келиң. Мына могу. Эй, азоо экен булар, анча колго көнбөй. Этияттан. Кулундар азоураак, кичине колго көнбөй атат. Бул экинчи номердеги кулун көк кашка экен. Орловский. Жаныбар. Узун белдүү, узун моюн, чоң кашка экен. Жанарке, мунун дагы маалыматын бериң, андан кийин алды артын мүчө башын тартып көрсөтөйүн. Абакандан келген, бою 1.45ке чейин. 1.45ке чейин, 1.40тын үстү. 1.40тын үстү. Ден соолугу кандай? Ден соолугу баардыгы жакшы. Буттарына жооп бересизби, тазалыгына? Гарантия. Шишиктери жок, буалары. Жакшы бии, жакшы айгырдын баласы. Доставкалары кандай болот? Мындай эми за граница сурагандар да көп болот. Ал жактарга кандай, өткөрүп берүү жолдору барбы? Бар. Өткөрүп беребиз. Өткөрүп бересиңер. Келишип калсак, өткөрүп беребиз. Мына, туугандар, экинчи номерде кулун болду. Азыр кулунду бир айланып көрсөтөлү. Мынакей, арка жактарын да көрсөтөбүз азыр. Бастырыңчы, чатка аяктарын көрөйлү. Жүрүштөр. Бери кайтарып бастырыңчы. Кулундар чоң кулун экен. Алды жактарын да көргүлө. Жаныбар. Жем чөпкө көндү булар деле. Чоң кулун экен. Бул, Жанарбек эке, 1.45тен деле өтүшү мүмкүндөй. Мындай менин көз карашым боюнча. Кулун чоң кулун экен да. Жаныбар. Баасын канча дейсиз мунун? Катыраак айтың, канча? 140 миң. 140 миң. Кеми барбы? Бар, кичине жолду кылып беребиз. Сурайсыздар, туугандар, кимге кулун жаккан болсо, азыр туяктарына көрсөтүп коеюн. Мына, туяктары да таза экен. Бастырып алып кире. Мына, ушу менен видеону жыйынтыктайбыз, туугандар. Сатууда эки кулун болду. Бирөөнүн баасы 230 миң, экинчи көктүкү 140 миң. Эми кемин кылып берет, туугандар, келип Бишкек шаары Степной айылында турат. Келип көрүңүздөр. Жанарбек акенин номерлерин биз жазып калтырабыз. Келип чалып, байланышып, келип көрүп, соода кылып алсаңыздар болот, туугандар. Региондорго жүктөө бериш жолдору бар.